Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу мекендештер, урматтуу катталуучулар! Мен азыр мына турган жер Алай тараптан келатканда 51-километрден өткөндө 56-километр. Мына ушул жакын ортодо жайгашкандарга сонун бир бизнес идея айтайын деп турам. Сол тарапта, Ош тараптан келгенде сол тарапта мына өзүңүздөр көрүп турган 8 сотых жер бар кызыл китеби менен. 8 сотых жер, кызыл китеп, документтери баары так. Китебинде 8 сотых, а так фактически то азыркыга чейин колдоно берсеңердер болот. Бул жерди эң ыңгайлуу мындай эс алуу багына айландырып, сонун бир мындай шаардан келгендер үчүн азыр мына сезонго сонун бир мындай эс ала турган зона кылып койсоңуздар сонун болот да, достор. Төрт беш кыргыз үйдү тигип, мына жерге батуттарды коюп, шашлыктардан кылып, очоктордон бери кылып койсоңуздар болот. Байланыш номерлерин мен экранга калтырып коем жана ошондой эле баасын дагы келишим түрдө келишип алат. Ош тараптан келатканда негизги жолдун жанында эң ыңгайлуу жер, достор. Баасы келишимдүү. Ош тараптан келатканда сол тарапта, Алай тараптан келатканда оң тарапта болуп калат, достор. Ошол сонун бизнес кылам дегендерге, эс алуу борборун ачам дегендерге сонун идея ошол. Анан эгерде мен айткандай эс алуу багын кылам десеңиздер, эс ала турган жер, ажатканасы менен мындай кухнясы бар, ашканасы бар, даяр жасалган.